Ассалому алейкум, кыргыз элим! Ошо баягы Алинин магазин жанында эле ушул жерде «Ат жабдыктары» деген магазин бар экен. Үйдөгү жаныбарларга керектүү, например, малга, атка жүгөн, анан немелери, камчылары, ошол нерселери бар экен. Ушуну дагы сиздерге реклама кылып берейин деп чечтим. Азыр ээси өзү айтып түшүндүрүп, кайсы неме кайсыга кетет, кулунга кетеби же тайга кетеби, эмне эмнеге кетет, ошонун баарын өзү түшүндүрүп берет. Дегенде, мен эми бул нерсе менен анча деле тааныш эмесмин. Реклама кылган үчүн азыр ээси өзү айтып берет. Ол жерде могул номер болот экен, ушуларга чалып, анан түнү чала бербесин дейт. Тартып кетип аткан, тарткандан кийин кээ бирки жаш балдар деле чала берет экен, албаса делечи. Ошого конкретный кардарлар өзүңүздөр чалып, анан түнү дагы уктап атканда бирөөнү беспокоить эткен болбойт го дейм. Каналга катталып, ой пикириңиздерди жаза кетиңиздер. Могу неменин ээси экен. Силер, атыңар ким болот, брат? Элеман. Элеман. Элеман ушул магазиндин ээси экен. Азыр ошо тааныштырып, өзүнүн канча вид товары бар, ошо баардык товарларын өзүн айтып бере бересиздер. А например, мына чекеден баштайлы. Мына бул. Аттын жабуулары. Аттын жабуулары канчага канча болот бул? Аттын жабуулары 1000 сомдон 4000 сомго чейин бар. 1000 сомдон 4000 сомго чейин аттын жабуулары. Размери кандай болот? Размер стандарт. Стандарт, баардыгына кете берет а? Анан мыналар польшалардыкы, 4000 сомдук, польшаныкы болот. Польша чоң аттардыкы. Польша дейсизби? Ооба, польша, польский аттарга. Эң чоң аттарга да. Анан мыналар эмнеси бунусу? Бул жем башты. А, баягы неме, жем салып туруп, башына неме кылып коет а, илип коет а? Булар 200 сомдон 550 сомго чейин. Бул дагы стандартпы же размери барбы? Булар стандарт. Түшө берет а? Мына ошол эң кымбаты 550 сом болот. Бул неме, чыпта сыяктуу экен а бул а? Булар мына пожарный шланга. Бул кожаный экен, неме, резина экен. Камера. Камера. Мыналар? Ноктолору. Ноктолору. Тай, кунан аттарга полчу размерлери менен. Булар бирок стандарт болбойт а размери менен а? Канча, кайсы размерден кайсы размерге чейин башталат? Тай, кунан, тай кунанга мына жазык тайларыкы мына. Жазык тайларга. Мына тай, кунан бышты түшө, мына чоң аттарыкы. Чоң аттардыкы. А мыналар жүгөндөрү. Жүгөндөрү. Ооба. Жүгөндөр 350 сомдон. Эмеси, качествосы кандай бул? Жакшы качество? Качество жакшы. Мына эң ходовой жүгөндөр мыналар. Ходовой жүгөндөр. Эң универсал. Размери дагы стандарт, түшө берет любой аткачы. Булар 700 сомдон мыналар. 700 сомдон? 700. Немеси жиптен а, токулган жиптен эми, мындай айтканда, заводдон а? Ооба. Эң ходовой ушул, атты асып койсо да боло берет. Эмечи? Бекемдиги жакшы да. Анан токумдары бар. Кожалары бар 900 сомдон. Токумдар бул неме, эгардын үстүнө, ылдыйынан а? Астына. Астынан коюлат. Мынандайлар бар. Жакшылар 2500ден. Мында 1500 сомдугу бар. Размери кандай кетет же булар да стандартный кете береби? Булар да стандартный полный эле. Полный стандартный. Чоңдор специально заказ менен. Чоңдор под заказ. А мына көрпөчөлөр, ээрдин көрпөчөлөрү. Мындай капталат. Мындай ээрлерге. Мындай. Могулар капталат а? Ээрдин үстүнө ушул. Анан эгер неме кылам десе, алыстан заказ берем десе, доставка ала бересиздер, заказ өзүңүздөр жөнөтүп бере бересиздерби? Акчасын эми банкка которсо? Ооба, регион боюнча бар доставкабыз. Регион боюнча доставкасын кылып берет экен, размерин айтып. Экспресс менен болот. Ылдам. Ылдам экспресс. Ооба. А, жакшы. Дальше айта бериң. Токумдун түрлөрү мына бул. Мыналар ошондой жүгөн болуп калат, баардыгы эле жиби менен экен а, могул жиби менен даяр а? Тизгини менен даяр. Тизгини менен. Мына өрмөлөрү бар. Пока даяр боло элек. Оозу коюлупчу. Мыналар неме, бул тизгини жок экен да, немеси менен, ноктосу менен, тизгини жок экен да. Бул ооздук коюлуп, тизгин коюлат. Пока ошол коюлу элек да. Даяр боло элек булар. Анан мынаны куюшкандар бар. Бул кожаный деп айтылат же эко кожа деп кой? Кожаный, таза. Кожаный. 1700 ушулар. Бунун атын эмне дедиңиз? Куюшкан. Уюшкан. Жүгөндөр бар. Өзүбүздүн местный усталардыкы. 3500 сомдон. Таза Булар кожа. завод эмес, Бишкекте. неме, кол жасалган а, тигили? Кол. 3500 сом. Мыналар бар. Парашют жүгөн 2,5 миң. Парашют? Ооба, парашют жүгөн 2,5 миң. 2,5. Размери кандай болот же кете береби? Булар да кичүүрөөк, чоң кичине болот. Чоң кичине болот. Мына башка күмүш жүгөндөр 4000ден 7000ге чейин бар. Немесин өзү атын же атпы же кунанбы же кулунбу болсо, өзүңүз айтып бересиз да, немесин кайсы кетет, а неме кылып тандашып, звонок боюнча. Түрлөрү. Ошол 3,5 миң. Буларды айттыңыз окшойт, а? Бул эң арзан 350 сом. 350 сом. Эң арзаны ушул. Мыналар бар 650 сом. 650 сом. Мынау бар 450. Эми 350 сом, 650 сом ичинде эми немелери башкача болот да эми, а же кийиз болобу, материалы? Мынау машина чехолу. Чехол. Таза кийиз болот. Онуку кандай болот? Брезенттен болот. Брезент. Дагы обычный кара кийиз кийизден болот. Мынау кырпыча дагы ошо эрдин үстүнө, бул дагы универсал, бул дагы. Оно тиге турган, а мынауга? Үстүнө. Түрлөрү бар. Анан мына защитниктер бар. Защитниктер путка, аттын бутуна? Жок, адамдын бар, адамдын. А, адамдын бутунабы? Ооба, полный пластмасса коюлуп. Ушул жерде хейткер. Бул адам бутуна экен, неме, защита булакта. Мына түрлөрү бар. Түрлөрү бар. Алиги адамдын размерине неме кылып, өзүңүз айтып, неме жөнөтө бересизби? Ооба. Айтып берсе телефону. Ооба. Бул обычный жаш балдарга башкасына түшө берет. Мындай бар. Бул дагы жаңы. Я мынау немесинен эле жаш бала түшө берет деп калдыңыз, мынасын неме кылып эле Регулировка. Кыскартып, регулировка кылып, а жакшы. Мындай бар, бул да эрдин үстүнө көрпөчөсү. Эрдин үстүнө. Бул даяр экен да, мындай коюп туруп эле. Өтүктөрдү айтасызбы эми? Немелер? Эрлер. Эрлер. Размерин айтасызбы? Алиги чоң ат же кичине ат, булар эми универсал кете бербесе керек. Жок, мыналар ошол универсал деп келет. Анан чоң ат менен аттын бели же балык жомокула терisi бийик болуп калат, ошол специальный заказ менен болот. Специальный заказ менен кээ бир чоң аттар азыр мындайча айтканда. Булар немеси ценасы канчадан канчага башталат? Ценалары канчадан канчага чейин башталат экен? 1,5 миңден 11 миңге чейин бар. 1,5 миңден 11 миңге чейин эрлер, а? Ооба. 1,5 миңдик немеси кандай болот? Такта эми мындай айтканда тактадан зависит этет да, туура, ака? 1,5 сом тай кунанга. Тай кунанга 1,5 сом. Эң арзан эр ушул. Эң арзан. Бул обычный жыгачтан жасалат окшойт, а? Бышты. Эми орус эрде баары эле темир аралашкан бар. Мына 3,5 сом, мына 3,5. 3,5. 2,5 миң. Мунун жыгачтары башкача окшойт, а же бул краситель же эмне кылынган? Лактап краситель. Лактап краситель. Мына оригинал бойка 6000ден. 6000ден. Оригинал бойка эгер деп. Лакка жакшы кетет. Жакшы. Мына жиптер немеси канчадан? Метри канчадан? Бул пачкасы тартып беребиз килограммга. Килограммга иштейт экенсиз да мында? 250 сом килограмм. А, жакшы. Эми мындайча айтканда 1 килограммда канча жип болот? Канча метр болуп калат? 90 метр бар. 90 метр. Менде 168 бар экен да. Жип килограммга бааланат экен. Өтүктөр размерлери канчадан канчага чейин? Өтүктөрүңүз бар. Өтүк ал 2,5 миңден 11 миңге чейин бар. 2,5 миңден 11 миңге чейин. Мына Булар российский 3,5 чистый миңден. Кожа бардыгы же кээ бири Бул кожа керза. эмеспи? Гильза? Керза. А. Бул дагы кожа болот. Булар 3,5 миң сомдон, Россия. Немеси чыдамы кандай экен? Чыдамы жакшы. Размерлери бар мынанын. Мына өтүктөр бар. 5,5 миң кожа, полный кожа. Полный кожа. Улакчылар специально. Каблуктары менен. А мыналар бар, улакадагы жана кийген мыналар бар. 4,5 миң сомдон. Буягы микропор. Сыз өткүзбөйт. А, мына немесин азыркы мынау эле азыр көрсөткөнүңүз тапанынан отличать этет экен да? Тапаны бул специально баягы үзөңгүдөн өтүп кетпеш үчүн да. Ошол улакчылар. Ана эң кымбаты 11 миң сом. Мыналар 11 000 сом, а? Ооба. Эң жакшы гарантиясы менен беребиз. Эзилбейт, башка бойдо өзүн таштай бербейт. Бул чистый кожа. Полный. Баары эле кожа. Эми Бирок кожанын баягы немеси сапатына карап туруп, разница бар. Азыр эми мына кымбат арзан менен эми. Арзаны, бирок завод болсо керек, мындайча айткандачы, производство. Анан эмеси ручной болот кымбат же кандай болот? Мыналар өзү кол, мына, колдо тигилген мыналар. Колдо тигилген, э? Ушулар бар, мындай алтын курлар бар эмеси. Эмеси размер канчадан канчага чейин дедиңиз? Размер 40-размерден 46га чейин болот. 40тан 46га чейин. Ооба. Мына шапкалар экен, булар эми стандартный болсо керек. Шапкалар. Мына жибинен легировка болот, а? Болот, азыр калбады, керектен түшүп калды. Негизи 550 сомдон 2500 сомго чейин болот. 550 сом. Мынау басмай деп эле? Бул жаздык, ердин Жаздык. астына. Ердин астына, бул кыргыз элдерге жакшы чөп. Бул да бирок размери менен, а? 100 сом, ооба. Размери менен. Ооба, ердин размерин айтат, ошого карап туруп беребиз да. Мынау басмай, э? Басмай деп Бул коелу. басмай да. Бул басмай. Басмайда 300 сомдон 3,5га чейин болот өзү негизи. Ошону 3,5га чейин. Бул эң арзан ушул 300 сом. Мындан да размери менен мына басмайлар бар. 500, 650, эки кыл бар ушул жерде. Бунун тытылып кетпесе керек эми, баардыгы бирдей эле болсо керек же? Пилик болот. Бунун деле баардыгынын качествосу болот да. Пилик, эки кабат лента. Тогозо жакшы тогозо. Бул эгар. Ээр 11 000 сом коет. 11 000 сомдук, э? Ооба, кокон ээр. Мына камчыларыңыз канчадан башталат? Камчы азыр ушул моментте 350 сомдон баштап турат. 350 сомдон канчага чейин? 350 сомдон 1000 сомго чейин. 1000 сомго чейин. Эми бул размери болот да, стандарт баардыгы, а? Кичинекей такалар бар, 400 сомдон размери. Такалардын баардыгы эле бир болбойт бирок, а, такалары? Атын путуна карап. Баардыгын неме боюнча эле неме кыла бересиз. Чалып берсе, айтса, неме кылып түшүндүрүп бере бересиз, а? Үзөңгүлөр. Үзөңгүлөр. 350 сомдон 2500 сомго чейин. Алюмин, дюралюмин, латун. Латын, алюмин. Бычактар бар экен, а? Бычактар канчадан? Бул чустуку, Өзбекстан. 1000 сомдон 3500ге чейин. 1000 сомдон 3500ге чейин. Ачып 3500 сом турат, эң кымбат ушул. Азыр эми баягындай неме болуп калды го. Кээ бирки бычактар баягы немеде өткөрүп атат го. Тесттен темир ошо кандай болот? Темирди неме кылабы? Мына темирге да, сөөгө да кайтпайт буларчы. Могу темирге да кете берет, а? Ооба, ошо 3500 сомдук болсо, а мынау 2500 сомдук, бул да ошондой. Темирге да, сөөгө да кайтпайт. Анан сөөккө кайтпай тургандар бар, ошол 1000 сомдуктар. Эми азыр берки неме бар да, бычакчы эки түр. Бул Бул сөөккө кайтпайт ушул. неме баягы эт кесе турган бар, анан жука бычактар кандай айтат эле? Негизи мынау колдонгонго ушулар удобный да. Колдонгон ушулар. Ыңгайлуу ушулчу. Кайра эле кайра ишете берет. Сөөккө кайтпайт, сууду алып кетсе заңдабайт, суу өзүн жоготуп кетет да. Ушунун чоң, кичине размери бар, 1000 сом, 1200 сом. 1000 сом, 1200 сом. Ошо айтса, өзүңүз түшүндүрүп бере берет экенсиз. Мыналар эмнеси? Бул баягы шаңырап маңырап. Коңгуроо, жылкыга. Жылкыга. Бул жайлоо кубалар. Жайлоо. Мына мыктар бар, 700 сомдон. Аттын такасына мыктар, а? Ооба, 1 килограмм 700. 1 килограмм. Көп чыгат. 700. Анан наговка бар, гелевый наговка, аттын алдыңкысына, 1000 сомдон. Бул ылдыйына түшө, мына пут жагынан неме? Ооба. Ашыктан ылдый, а? Ашыкка болуп калат ошондо. Ооба, ошондой керек же, мен деле билбейм, бирокчу неме кылып ошо. Билен болот да, билеги жок болот да. Бирөөнү, а. Туз бар. Мына туздар бар, 250 сомдон. Витаминге байытылган туз. Мал, кой, баарына кете берет. Жылкы. Анан дорболор бар, 350 сомдон. Бул да баягы эле немеге, а, жемге, а? Жемге. Ушунбу? Ушул, значит, мынау жерде номурлары болот экен, ошого чалып, байланышып, сүйлөшүп. Мына аттын алдына защита болсо керек, а? Булар заказ менен. Только под заказ. 2000 сомдон 3000 сомго чейин. Материалына карап. Элеман браттын магазини рум тур бүттү. Ошо чалып байланыша бересиздер. Мен описанияда номурун калтырып коем. Название, магазиндин названиясында. Ошо номерларга чалып байланышып, бирок айтат, ошо мурунда бирөө эле тартып кеткен экен, түнү менен звонок кыла беришет дейт. Анан ошого булар да укташ керек, ошолор да учитывать эткиле, туугандар.